بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الخمسون، 50-сабак. Тийнун – анжир, рутобун – курма. Юсуфи афанди – мандарин, румманун – анар, мишмишун – өрүк, хиярун – бадыраң, бадыраңдын баягы узун бадыраң, киссаун – бадыраң, курнубун – капуста, базинжанун – баклажан, жазарун – сабиз, лифтун – шалгам, томатимун – помидор, сумун – чеснок, фулфулун – калемпир, батотисун – картошка, самарун – мөмө, факихатун – мөмө жемиштер же мөмө жемиш, салатотун – салат, котфун – терүү, хулвун – ширин деген сөз, хамидун – кычкыл, маадин – өткөн, идофатун – кошуу, кошмок деген сөз. Аль-фавакиху ллати тукалу минха ма хуа хулвун кат-туффахи вал-инаби ват-тини вар-рутаби вал-биттихи ваш-шаммами. Эми жемиштерден ушундай жейилет эле алар, ма хуа хулвун – ширин, алар ширин, кат-туффахи – алма мисалы, вал-инаби – жүзүм, ват-тини – анжир, курма жана дарбыз жана коон дейт. Ва минха ма хуа хулвун хамидун кал-буртукали вал-юсуфи афанди вар-руммани вал-мишмиши. Ва минха – жана ошол жемиштерден ушундай ал ширин жана кычкыл, ширин кычкыл аралаш болгон, кал-буртукали – апельсинге окшош, вал-юсуфи афанди – мандарин, анар жана өрүк. Амма лаймуну фахуа минал асмарил хамидати. Ал эми лимон, ал кычкыл мөмөлөрдөн. Ва минал худравати ма юкалу ахдара ау мамлухан кал хияри ва киссаи. Жана жашылча жемиштерден ма юкалу – жейилинет эле, ахдара – ушундай бышпаган абалыда, ау мамлухан – же туздалган абалында, кал хияри – мисалы узун бадыраң, вал киссаи – жана бадыраң дейт. Ва минха ма юкалу матбухан ау мамлухан кал курнуби вал базинжани. Ва минха – жана ошол жемиш, жер жемиштерден жейилинет эле бышырылган абалда же туздалган абалда, мисалы баклажан жана капуста дейт. Ва минха ма юдафу ила табихи авил саллатати кал жазари вал лифти ват томатими вассуми вал басали вал фулфули. Жана ошол жер жемиштерден юдафу – кошулат эле, ила табихи – тамакка же салатка, мисалы сабиз жана шалгам жана помидор, суми – чеснок, пияз жана калемпир дейт. Аммал бататису фаюкалу матбухан факат. Ал эми картошка болсо жээлинет бышырылган абалда гана. في جنينتنا ينبت التفاح والبرتقال واليوسف أفندي وغيرها من الأثمار. Багыбызда же бакчабызда ينبت өсөт алма, апельсин, мандарин жана мөмөлөрдүн башка түрлөрүнөн. ذهبنا يوم الخميس الماضي إلى البستان فقطفنا فيه كثيرا من البطيخ والشمام والخيار والجزر واللفت والبصل. ذهبنا бардык өткөн бейшемби күнү إلى البستان ошо багыбызга, анан тердик فيه андан, ошо бактан كثيرا көп من البطيخ дарбыздардан жана коондордон, والخيار бадырыңдардан, сабизден, шалгам жана пияздан көп тердик.